Кет, кет, кет. Каяка баратасыңар? Достор, азыр биз Кара Балта шаарынын «Бизон» деген кафесинин ичин сиздерге азыр чагылдырып берип атабыз. Караңыздарчы, бул жер болбойт, болбойт бул жерлерчи. Артып калган тамактарды алып жигиттер, көрөсүң, ошондой эле болуп калыптыр да. Булчу, бул ашкананын иши да. Бияк неме, склад эле болуп калыптыр. Мына могуну карасаңыз, эмнени кааласаңар, баары бар экен, туугандар. Мисалы, ары көрсө көрсөтсөм, кандай бар. Айтты, айтпады дебегиле, туугандар, ушул газ баллондор жарылат деген ишкерлерге дагы кайрыла кетчү сөз да. Бул жерде жасап туруп, андан кийин иштегиле. Элдин ден соолугу бул чоң нерсе, ойнобой болот. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Туугандар, биз Кара Балта шаарындабыз. Бул жерден «Бизон» деген, бул жерде бир кафе бар экен. Анан ошол жактан бизге кайрылды. Азыр ичин көрсөтүп, сиздерге көрсөтүп коелук деп келатканбыз да. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Как у вас проект «Не сахар» Умардадан. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Здрасте. «Не сахар» берүүсү Умардадан, халат бахила, чепчик берип косуп бер. Байчы каякта, чоңуз? Здрасте, как у вас дела? Проект «Не сахар», Умар Даданов, биякта тартпай. Достор, өзүңүздөр билесиздер. Булардын баары тең майланышып калган, карачы. Ошондо булар специялары да турабы? Биягын бүт тартсаң. Достор, азыр биз Кара Балта шаарынын «Бизон» деген кафесинин ичин сиздерге азыр чагылдырып берип атабыз. Бул жерден тамак аш жаңы эле тартты, ушул жерден даярдалат, билесиздер. Анан бул накиптен бери көрсөтүп койчу, биздин достор уже билип калышты да. Ушул жерлерди кантип эле тазалап коюшпайт дейм да. Азыр мына бул жердеги специяларын карап атам да. Специянын үстүнөн кетесиң, көрсөтсөң, азыр көрүп аткан нерсемди айтып атам. Артып калган тамактарды алып чыгып иттерге бересиң, ошондой эле болуп калыптыр да булчу. Бул жердин ары көздөй уже тешик. Бул жер кухня эмес, бул жер. Анан ылдый жагында карап атам да, тигил жагы да көчөдө жүргөндөй эле да, достор. Караңыздарчы мына. Биякта шеф повар барбы или администратор жооп береби? Администратор азыр чыгасыз. Чакырып калчы админди. Достор, бул жерде мына ушул жери даана мага жаккан жок да. Бул жерин деген негизи билбейм, кандай бир тазалыкка келтирип, тетиги жерин ремонттош керек да. Азыр кирип баратканда мен элдер отура турган жагын көрдүм. Ал жер сонун, таптаза. Анан келип туруп эле мына мону тартып кой, бул жагын мисалы. Плитасынын да тазалыгынан бери карачы. Достор, анан газ баллонду да айта кетейин дегем. Газ баллондор негизи сыртта туруш керек. Бул жакта да ичинде экен да. Ушул газ баллондор менен канчага чейин ушинтип күрөшүп жүрөрүм. Ар жагында да газ баллон турат. Ушуну бир күнү айтты, айтпады дебегиле, туугандар. Ушул газ баллондор жарылат, мен ишкерлерге дагы кайрыла кетчү сөз да. Баарыңыздар эле газ баллонду сыртка эле чыгарып койгулачы. Бияктарды да көрсөтүп коймун мына. Ушул жерден эле бычактарын кайрашат экен, э? Кетесиңдарчы, кирин тең тетиги жерден. А, бул ашкананын иши да. Ичи. Биянда чучуктар турат. Ошондо беш бармак заказ кылганда алып келип берет го, ушулар да, чучуктан кошуп. А чучуктун кебетесин караңыздар, кандай жерде турганын. Мынакей, буну тамеки менен күйүптүр да, булчу точночу. Биягындагы сумкалары, общий болун бүт баарын тең көрсөтсөң, бул жердин состояниясы кандай экенчи. Бул жерге камыр жуушат экен, э? Мунун дагы акыбалын карачы. Бул колун тазалычы, бир болуп калды да. Эмнени кааласаңар, баары бар экен, туугандар. Плоскогубцудан бери 600 долларлык болуш керек бул жерде, туугандар. Анан жаңы элеки чучукту сиздерге көрсөтө кетпедимби? Анан бул жагынан келип туруп эле кара, бул бут кийимдерди. Бул жери склад экен, склад эле болуп калган биякчы. Биягында кайра эле дагы бир газ баллону, үчүнчү газ баллонду таап алдык да азыр. Байке, сиз ушул жерде иштейсиздер да, э? Да. Именно. А могу газ баллонду эмнеге эшикке чыгартпайсыз? Чыгарабыз эми, жакын, просто замерзает там. Да. А сиздин өмүрүңүзчү? Өмүрүм? Жарылып кетет дейм да. Уккансыз да, жарылгандарын, э? Уккам. Жап жаш кыздар, балдар өлүп калып атат да, каза болуп калып атышат. Муну чыгарыш керек эшикке. Чыгарабыз. Сиз биякта жөн эле работниксиз да, туурабы, э? Чыгарабыз. Медицинский книжкаңыз барбы? Сменный обувь берилбейби, э, силерге? Обувь берилет. Азыркы сиздики сменный? Жок, беке. Өзүнүкү. Администратор эмне, келбей эмнеби, э, бияка? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. Сизди күтүп атпайбызбы биз? А что, вы не ждете? Пойдемте. Сиз келебиз дедиңиз беле? Азыр келем деп. Мен тигил жерди көрсөтүп атам да, жеке. Атыңыз ким? Гүлназ. Гүлназ эже, жаңы эле бейджик таанам дедиңиз эле го. Ошол. Мен могу газ баллондорду айтып атам да, биякта байкелердин өмүрүнө ким жооп берет? Сиз, мисалы, эмесин аласыңарбы, ответственность? Нет, конечно, по нормам я знаю, что этого не должно быть. А эмнеге чыгарбайсыз? Чыгарыш керек. У нас вообще идет ремонт, мы вот готовим, бир эмени кылдык, бир кабинкаларыбыздан баштап акырындан. У нас же два заведения, один сделали ремонт, а сейчас уже за второе взялись. Эми полностью кылып атабыз да. Жа, бул жерлеричи? Мына могуну карасаңар, тазалыгын. А эмнеге не соблюдаете? Почему сан нормы не соблюдаете? Ошол мы Каралачы бул делали жердин баары. ремонт кылып, полностью жасап, эме кылып атабыз. Жок, аны сураган жокмун. Азыр бул жерде таптаза болуп турса болбойт беле дейм да. Болуш керек болчу, по идее. Можно меня не снимать, пожалуйста? Почему? Сиз жумуштасыз да? Да, я на работе, я не говорю, что прям это такой человек. Бул жерлерди айтып атам да. Это после запары, брат, просто все, отдали все. Много работы, а так чисто постоянно. Жакшынакай кылып, сонун кылып коюп койсоңуз По идее, болот да. туурабы? Да, я с вами абсолютно согласна. Бияктын аты эмне эле? Бизон, э? Бизон, да, карал. Примерно бир мындай в среднем бир тамактын баасы канчадан бул жерде? У нас недорого. У нас, в отличие от других заведений, горячее, ну, 250, салат от 180. Көрдүңүзбү, бекер берген жоксуз да. Нет, конечно. Ошого ылайык сан норманы аткарып койгула да. Бул жерди көрүп алып, мен чын бияк неме, склад эле болуп калыптыр. Мына могуну карасаңыз. Ошо из-за того, что ремонт, Склад, вот этот склад. ремонт кылып, биз эметип атабыз. Ремонт кылсаңыз, анда бул жерди жаап туруп, анан ремонт кылып туруп кайра ачкыла. Бул жерди карагылачы, чучугуңар турат буяктачы. Бияк раздевалкабы? Жок, не рабочий зона, да? Келсеңиз, Гүлназ эже. У меня сегодня день рождения, мы хотели с вами посидеть. Кимди? Сиздинби? Туулган күнүңүзбү? Туулган күнүңүз менен анда. Да, говорю, сюрприз на сюрприз. Бут кийимдерди, булардын баарын тең нерабочая зона болсо, анда жаап, бул жерди склад кылып койгула. Тамак аштардын баарын ичине алып кирбегиле бул жаккачы. Достор, бүгүн Гүлназ эжебиздин туулган күнү экен да. Пожалуйста. Биз келип калып турубуз. Анан бул жакты да айта кетейин, э. Биякта жакшылап тартып ал. Карчы буну. Туугандар, ушул Бизон кафе, Бизон кафесинин администраторду карасам, кетип калыптыр, жанында турган болчу да азыр элечи. Анан Бизон кафесинин ушул мойкасы да, ресто бар. Бул жака караңыз, жазып коюптур, ресто бар Бизон дейт. Караңыздарчы, ушул азыр чыккандан кийин мен сиздерге көрсөтүп берем аркы залы кандай акыбалда турганын. Анан ушул мойкасын жакшылап могу жерден баштап тартып көрсөтүп коеюн эми. Карачы муну. Гүлназча, мен ушул мойкага аябай көңүл бурам да, анткени бул жактан таза тамак аш чыгат да, туура. А эмне именно ушул жериңер ушундай? Мойканы, наоборот, ошол жерге кылбайт белеңиз? Делайте уборку, ой, уборку, говорю. Келбейсизби бери? Иначе, пожалуйста, можно на мне камеру? Эмнеге? Ну, это просто человеческий вопрос. Жок, сиз жумуштасыз да, биз да жумуштабыз да азырчы. Я не говорю, что вы не должны меня снимать. Я А. просто прошу, да? Я говорю, просто- Жок, анда бери келип тура бериңиз анда. Давайте вот так Тартпайт, встану, мейли. можно меня? Я знаю, что я и так уже попала, ну просто не снимайте. Хорошо, ол Я с вами тазалап. абсолютно, Умар, согласна. Мы его делаем полностью по нормам СЭСа, мы должны отвечать. Вы не За это отвечаете мы сейчас. не отвечаем. Бул үчүн, мисалы, эртең Кара Балтанын санэпидемстанциясы бул жер, ушул частиңар үчүн, ушул жер үчүн келип туруп, ушул жерди жабыш керек. Да. Бул жер ремонт кылып туруп ачкыла депчи. Ошондой болуш керек да. Сиздерге келди беле санэпидемстанция өкүлдөрү? Ошо келген, э? Келсе, акт жазып кетти беле, кагаз? Да, у нас есть акты. Где-то есть. Көрсөтүңүзчү бирөөнү. Бар, алып келе бериңизчи аны, тартпады. Я ее Атпайсызбы? сейчас не найду, видите, у нас вот так вот сейчас. Неге? Потому что біз, вот мы делали ремонт зала. Залда ремонт баштадык да. И вот потихоньку вот это все из-за того, что мне Кухнядан башташ керек болчу да биринчичи. Да, просто азыр чуть-чуть неудобство, но я согласна с тем, что мы должны сначала закрыться, а потом уже делать свой ремонт. Жок, мага акт берип коюңузчу, акт и санкнижки. Да. Достор, ушул мойканын акыбалы. Мен жанагы жанды кейиткен нерсе, жаман болгон нерсем ушул жерден таза ичи чыгып туруп, анан барып тамактар салып берип, поварлар анан сиздин алдыңыздарга алып келип берет да. Анан ошого жараша аткарып койсо болмок. Ушул жерден жана оорубай чыгат да. Ушул жака эле, биздин эле, мисалы, ушул жака Кара Балтанын эли эле келип эле тамактанып. Бул жерден бери карасаң эми, бул эмне, мойка деп айтам. Мен тамекисинен бери турат мына. Тамеки, кошелек. Биягы вообще, бул жеринен эмнени кааласаң, баары бар экен. Эттиң карачы. Лужа болуп калган. Достор, анан мындай болуп калыптыр да, бул жердикичи Бизон ресто бар дейт, ошонуку. Анан бери келгенден кийин эле бул жагы кухня, кухнядан кийин эле тамак аштар турат, анан бул жерде автоматтар бар экен. Техника безопасности деген нерсе бар, достор, туугандар. Карачы, бул жерден чейин. Ошол суунун арасында турат да. Бул жактын ээлери бул салып атканда эмнени ойлонгон, билбейм. Анан бери көзгө келгенде 10 сантиметр жерден өйдө дейм да. Андай нерсе такыр эле не соблюдается бул жердечи, андай нерсени аткарылган жок деп. Келип тиги мынакей шабырларынан бүт бар да. Азыр мен ол жердин тазалыгын көрсөтөйүнбү, кандай экен? Тартсаң, болуп тартсаң. Мынакей, канчалык кир экен. Мынакей. Ушинтип эле жууп турушпайбы. Анан бул швабралардын баары тең бул жака кирбеш керек. Туугандар. Бияка коюшат турбайбы булар шыпыргыларды? Муну алып чыкканда бул ич аяктардын үстүнөн өтөт да. А ич аяктары тияка алып барат. Тряпкалары. Могул жерде. Тартып койчу мени. Тартчы. Достор, эгерде сиздер умрага барууну эңсеп жатсаңыз, Нур Travel компаниясын сунуштап кетмекчимин. Неге дегенде, Стамбулга жана Дубайга дагы барууга мүмкүнчүлүк бар экен. Ушул жердеги турган номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Спиртти күйгүзүп барасыңарбы? Ооба. Разжигайте, да? Россия. Сеты. Сеттерде болот, сеттерде ичине коюп күйгүзүп Жа, кооз сонун болуп чыгат, э? Барып күйгүзүп алып барып коесуңар, э? Кухня бешпейт. Бул мойкаңар болбойт, жигиттер. Бияктын ээсине айткыла, э? Хорошо. Вообще болбойт бул жер. Бияктан достор, анан бул чака туруп тур, бул эмне экен бул? Краскабы? Краска экен, э? Чаканы мындай эле кеп атасыңарчы. Санэпидемстанция эмнени карап турат, эмне кылып атат? Такыр түшүнүксүз да. Могу жерлерден бери тартып алып өзүңөр. Шыпыргылардын баарын, шыпыргы бияктан мондай калактарды, швабра бүт ушул жерде сакталып турат экен да, бул жердечи. Не рабочий, түшүнүп атам, булар деген такыр кухняга кирбеш керек. Эми ошо жумуш сайын алып кетесиңчи. Жок, ошо такыр кирбеш керек да, бул вообще жок болуш керек бул жердечи. Мунун атайын комната болуш керек. Ушуларды койгонгочу. Тигил жакта не рабочий деп атпайсыңарбы? Ошол жерде эле туруш керек. Анан бул пол жууган эжекелер ошол жактан алып келип туруп, сүртүп сүртүп, кайра ошол жака алып барып коюш керек да. Таза ичи жанында бул жерде турбаш керек да такыр. Сиздин атыңыз ким? Бауыр. Хорошо. Ичинин акыбалы кандай сонун да? Ушул жери аябай бир сонун кылышкан да ушул жакта. Бул столдорунан бери көрсөтүп кой. Стол. Сонун кылып жасап коюшкан. Светомузыкасы бар экен, люстрасы бар экен. Бул жагы аябай сонун да. Чоңуз, эмне болдуңуз? У меня нет сейчас книжек, я же говорю, у нас идет ремонт, и кабинета нету. Бүт баарын шеф, я не знаю, эме ключун жаап чыгарды экен азыр. Бишкекте экен, э? И все документы, все, да. Нет, у нас нету сейчас кабинета, в силу того, что у нас ремонт. И у него все документы, все у него. И акты, и все. И у меня сейчас, к сожалению, я бы хотела вам показать. Мен ошону түшүнбөйм да, бул санкнижкалардын баарын тең алып турупчу, медицинский книжкалардын баарын тең алып туруп, эмнеге бир жерге коюп коет? Но они у нас же были, документы все. Все документы. Не, я это понимаю, то, что документы. Я говорю про санкнижки. Ну, потому что ремонт идет, вы же видите, прям у него вот это. Я не про ремонт, я говорю про санкнижек. Ошонун баарын тең эмнеге алып туруп ошентип коюшат? Өзүлөрүнө эле бербесеңер. Өздөрүнө бергенде улам унутуп калып, потому что у нас был случай. Анда бул жерге келгенде мындай ачык, доступный жерде болуп турсун. Азыр, мисалы, санэпидемстанциядан бир киши келсе, шеф тиякта күтүп тур деп айтпайсыздар. Мы уже сейчас уже закрываться будем. Я же говорю, вот из-за этого ремонта будем закрываться и полностью переделывать наш зал, нашу кухню вообще полностью. Гүлназ, Гүлназ, тетигил жерди жасап туруп, андан кийин иштегиле. Обязательно. Элдин ден соолугу бул чоң нерсе, ойнобогула, чынын айтып атам. Туугандар, биз Кара Балта шаарындабыз. Бизон деген сиздерге рестобарды көрсөттүк, ичинин акыбалын. Мен чынымды айтсам, өз бааңыздарды өзүңүздөр бериңиздер деп айтчу элем, бирок менин жеке оюм, бул жерди жаап туруп, жанагы кухнясын жакшылап жасап туруп, сан норма менен иштеп, таза иштеп, элге адал, таза тамак бериш керек да. Бул жер отурган жерин жаңы эле сиздерге чагылдырып бердик. Андан кийин барып туруп, даана таза идиш аяк чыга турган жер ушундай болуп атат да. Ушул жердин ээсине да кайрыла кетчү нерсе, элдин ден соолугу менен ойнобогула, ал кымбат турат.